Авиа кырсыктан каза тапкандарды кичи мекенинде жерге берип, туугандары дача конушуна кайтып келүүдө. Ал эми окуя болгон жерде кырсыктын кесепеттерин жоюу уланып жатат. Апааттан жабыркагандар жана жакындарын жоготкондор эми гана өздөрүнө келе башташты. Ал арада Кыргызстандагы адвокаттар борбору жергиликтүү тургундарга акысыз кеңеш берүүнү сунуштап жатат. Анткени алдыда кыйраган учакка таандык компаниядан кенемте талап кылуу иштери турат. Бизден баягы эл аралык юридикалык кызмат атап жүргөн үчүн 4 саатка байланышкан бардык процессуалдык укуктук чактарды биз аткарып беребиз деп туруп өзүбүздү мойнубузга алдык. Компенсациянын көлөмү боюнча айта кетсе ар кандай болушу мүмкүн. Бунун бардыгы ошол кайрыла турган кесипкөй юристтерден же болбосо адвокаттардан көз каранды. Себеби бул эле мисалы бир эле сумманы эле ушул сумма силерге болот деп туруп эле айтып коюшу да мүмкүн. Ага макулдук бербегенге да укуктары бар. Ошонун ортодон соодалашып ортодон бир сумманы тактоого иретинде дагы ортодон келе турган ошол же юрист болушу мүмкүн же болбосо ошонун өкүлү болушу мүмкүн ошолор деген катышыш керек да. Жомарт Жолдошевдин айтымында авиа кырсыктан жабыркагандар сөзсүз түрдө юристтердин жардамын алышы керек. Ошондой эле эң башкысы кандайдыр бир документке же милдеттемеге кол коердон мурда адистердин кеп кеңешин же алардын катышуусун талап кылышы шарт. Адистердин айтымында дүйнөдө авиакатастрофа болгондо жабыркагандарга Монреаль жана Варшава конвенцияларынын негизинде компенсация төлөнөт. Кыргызстан союз маалынан бери эле Варшава келишимине мүчө. Демек ошол документтин шарттары менен иш алып барат. Ага ылайык курман болгон адамдардын ар бири үчүн мураскерлерине жана жабыркагандардын ар бирине бери дегенде 8300 доллардан төлөнүшү керек. Ал эми компенсация берүүчү тарап андан көп каражат төлөөгө макул болсо, ага эч ким чек койбойт. Ошондой эле АКШ, Европа биримдик, Кытай жана Жапония баштаган Монреаль конвенциясы боюнча жабыркагандардын ар бирине бери дегенде 170000 доллардан төлөнөт. Бирок ага Кыргызстан мүчө болбогондуктан мындай каражат талап кылуу мүмкүн эмес. Өкмөт өкүлдөрүнүн айтымында азырынча компенсацияны кандай шарт менен берүү боюнча маселе чечиле элек. МАКтын комиссиясынын заключениясына ылайык виновная сторона, то есть ким күнөөлүү болсо ошол жак төлөш керек болуш керек. Ошол негизинде МАК өзүнүн чечимин чыгаргандан кийин андан кийин ошол төлөй турган жак менен сүйлөшүүлөр жүргүзүлөт. Бүгүнкү күндө ошол өкмөттүк комиссиянын алкагында атайын топ түзүлдү. Бул топ ошол биздин граждандардын компенсациясын төлөп берүү, ошол өзгөчө кырдаалды жоюуга кеткен чыгымдарды төлөө маселеси боюнча документтерди топтоп, юридикалык консультацияларды жүргүзүп, башка юристтер менен иш алып барууга багытталган. Адистердин айтымында каза болгондордун мураскерлери, кырсыктан жаракат алгандар жана турак жайлары талкалангандар апаатка күнөөлүү тараптан компенсация алышы керек. Учактын кыйрашына ким күнөөлүү экени эл аралык комиссия аныктайт. Андан тышкары өкмөттүн алдындагы атайын топ кенемтеден башка кыргыз коомчулугунан чогултулган гуманитардык жардамдар менен бүгүнкү күнгө карата жыйналган 24 000 000 сом каражатты бөлүштүрүүнүн үстүнөн иштеп жатыптыр. Мирбек Айткеев, Алтынбек Каныбек уулу, НТС.